Вот это все мое богатство, которым я занимаюсь уже более 8 лет. Кесиби боюнча электрикайым Ольга Хмелева курчак часуу менен алектенгенде көп деле болгон эмес. Мындан 8 жыл мурда интернеттен аргандай маалыматтарды окуп отуруп, бул өнөргө кызыга баштаган. Башында курчак жасоо бир топ убакытты алган менен учурда бул кесиптин устатына айланган. Вот с этих кукол я начинала. Бул курчак менин биринчи эмгектеримдин бири. 3 айдан ашык убакыт коротком. Бардык жагы, колдору, буттары кыймылдайт. Бул курчак фимо, полимердик материалдан жасагам. Кийимдерин дагы өзүм тигем. Ал тургай булар үчүн өтүкчүмүн дагы. 100 ашык курчактын автору колунан чыккан ар бир оюнчукка ысым ыйгарып койгон. Алар үйүнүн бир бурчунда орун алып, өзүнчө көркөмдүктү берип турат. Ага керек болгон буюмдардын көпчүлүгүн интернет дүкөн аркылуу сатып алат. Анткени Кыргызстандан майда сүрөттүү кездемелерди табууга болбойт, дейт ал. Имя у нее Екатерина. Мына бул курчактын аты Екатерина. Кээде колум бошой калганда жасап жатып 2 жуманын ичинде бүтүрдүм. Чаштарын буйрутма менен Россиядан алдыргам. Табигый эмес, жасалма эле. Ал эми кийимдерин тигүүгө да, кездемелерди буйрутма менен сатып алууга туура келет. Ар кайсы материалдар менен иштеп көргөн өнөр ээси учурда текстилди гана колдонот. Бирок курчактарын бири-бирине окшоштурбай жасаганга аракет кылат. Ар биринин үстүнөн кылдат иштеп чыгып, жаңы ыкмаларды таап турарын айтат. Первых текстильных моих куколок. Бул текстилдик курчактарымдын алгачкыларынын бири. Аны жасоо бираз оңой. Көздөрүн боеп койгонмун. Азыр жумшак оюнчуктарды жасоого өттүм. Бул аюунун мамалагы, винтаж стилинде жасалган. Колдору буттары кыймылдап, башы бурулат. Мен буларды абдан жакшы көрөм. Өнөр ээси бул керемет буюмдарды мына бул устакана да жасайт. Курчактардын кийимдерин тигүү анчалык оор эмес. Анткени өзү кичинекейинен бери тигүү менен алектенет. Болгону бул иш кылдаттыкты талап кылат экен. Учурда 1 метрге жетпеген курчакты бүтүрүү алдында. Айтымында алгач курчактын каркасы металдан жасалып, анан синтепон менен оролуп чыгылат. Сейчас я работаю над вот этой куклой. Азыр мен бул курчактын үстүндө иштеп жатам. Синтепонду катуу кылып тигишим керек. Анан атайын кездеме менен үстүн каптап коем. Мына башы болсо даяр болуп калган. Дагы 1 жуманын ичинде бүтүрөмго деп үмүттөнүп турам. Ольга Хмелеванын колунан чыккан курчактар көргөзмөлөргө коюлуп калат. Бирок Кыргызстанда колдо жасалган курчактын баалагандары аз болгондуктан аларга кызыккандар аз. Рахат Жаныбекова, Аскат Ибраимов, НТС.